Восстановление мостов, дорог, рек до конца августа, то есть объект инфраструктуры. Минтранс, каякта? Минтранс, жергиликтүү бийлик органдары, ошол ЧС болуп, ошонун негизинде алынып кеткен жанагы жолдор, бузулган жолдорду, бузулган көпүрөлөрдүн баардыгын август айынын аягына чейин бүтүрөсүңөр. Уктуңузбу? Август айынын аягына чейин. МЧС, ушуну контролго алыңыздар. Так, жергиликтүү бийлик органдары, Эрчек Нуржадыевич, алыңыздар контролго. Анан кийин бузулган көпүрөлөр жылдап жатып калчу эле. Жазга чейин, эмдиги жылга чейин деп машинелерди айлантып өткүзүп коюп, анан кийин күтүп отурат элеңер. Андай болбосун. Макулбу? Августтун аягына чейин бүт бардык көпүрөлөр, бардык жолдор өзүнүн калыбына келиш керек. Кантип иштейсиңер, это ваша проблема. Работайте днем и ночью. Создайте две смены работы. Так, это ваша проблема. Уктуңузбу? Вот, протокол жазылып атабы? Протокол ким жазып атат? Ведите протокол. Будете подписывать Минтрансу, МЧСу, местным органам власти, главам. И по этим срокам мы будем проверять вашу работу. Макулбу? Отуруңуз.